Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. 6-апрелде Таласта биринчи ок атылгандан башталды. 6-апрель күнү биз атайын даярданып, журналисттер чогулуп, атайын бир митингдерди баштайлык, баягы көйгөйлүү маселени көтөрөлүк, курултайыбыз болсун деп баштаганбыз. Ошол мезгилде эртеси күнү түндө биздин бир топ инсандар, Алмазбек Шаршенович баш болгон инсандарды камап алып кетти. Анан форумга чогулдук. Анан форумдун алдында биринчи жолу ок атылды. Ушул нерсе жөнүндө эч ким айтпайт. Форумдун алдына эл чогула баштады. Бул жерде овчарка менен бизди куугунтуктап, ит менен каптырып, милиция чогулду. Анан бул жерде эмне болду? Биз бул жерге пресс конференцияга гана келмекпиз. Түндө кандай окуялар болду, бийлик кандай чечимдерди кабыл алды, кандай куугунтук башталды массалык деп. Тилекке каршы, ошого келгенибизди, баягы куугунтуктагандан кийин биз тез арада митингди өткөзүп, курултайыбызды баштап кетип калган, кетелик деген эле оюбуз бар болчу. Тетиги остановкадан кичинекей трибуна кылдык да, ошол жерде жарыялай баштадык. Ошону мен кайталап кетким келет. Талас барбы бул жерде? Ысык Көл барбы? Нарыным барбы? Чүйүм барбы? Баткеним барбы? Жалал Абад, Ошуң барбы? Эл бирбизби? Бир эл, бир журтпузбу? Рахмат. Жаңы ушундай сөздөр чыккандан кийин ок атылды, газдар жарылды, гранаталар ыргытылды. Ошол кезде Ирина сүйлөп баштады эле, анан качтык. Качып артты бурулганда беш киши жыгылды, бешөө тоңон жыгылды. Ошол убакыт токтоп калды. Убакыт, аба айнектей болгон. Биринчи жолу көрдүм, айнектен көрүнүп аткандай эле болуп атты. Беш киши жыгылып жатты. Ошол жерде бир жаш бала көгүш спортивный костюм кийген турганга аракет кылып атты, тура албады. Тура албай, жүрөгүнүн астындагы кан агып, көгүш футболкасы, спортивный костюму кызыл канга боелду. Биз кете албай калдык, биз кайрылдык, биз чуркадык. Ошол кезде керек болсо ушу скорый помощьту өткөзбөй аткан мезгил эле. Бирок эл күчү бар экен, эл чогулду, эл өзү чогулду. Аны же оппозиция, же бийлик чогулткан жок. Эл ошого чыдабай чогулуп келди дагы, Ак үйдү көздөй кетти. Эмне үчүн кетти? Ошо үй бүлөлүк башкаруу болбосун, эл татыктуу турмушта жашасын, ушундай ок атылбасын деп эл барган. Бүгүн да акырдаабыз абдан оор болуп турат. Сырткы жана ички күчтөр карап турат, качан кыргыздар дагы бири бирин мушташып, бири бирин тепкилешип, качан бөлүнүп жарылар экен деп. Ошондуктан биздин башыбыздан ушундай өткөн тагдырды кыска мөөнөттө кыргыз эл өзгөчө эл экенибизди көрсөттүк. Мына Алмаз Шаршенович дайыма эмнени колдойт? Дайыма Манас атамдын желегин ала жүрөсүз. Алмазбек Шаршенович, сизге рахмат. Ала Тоонун алдына Манас атамдын айкелин алып келдиңиз. Дагы айта турган бир нерсе бар. Манас атанын күмбөзү талкаланганда, кол салынып атканда эки киши эң чоң жардам берди. Бирөөсү Медет Садыркулов, жаткан жери жайлуу болсун. Экинчи Алмазбек Шаршенович. Түнкү саат 12де Манас атанын күмбөзүн касканга тыюу салынсын деген чечим чыгарды, бирок бийликтен кетти. Ушул кезге чейин айткан эмесмин, бул же кошоматчылык, же неме деп ойлобогула. Ошондуктан Манас атанын желегин көтөргөн үчүн мен сизди колдойм, сыйлайм, урматтайм. Бүгүн биринчи жолу чакырып атсаңыз да, мен толкунданып атам, бек эл алдында чыкпагандай толкунданып атам. Себеби деген ошол күндөгү күн, Чыңгыз абам айткандай, кылым катети болгон күн болду. Бир кылым катети болгон күн болот десе, мен түшүнбөчүмүн, кантип ошондой болсун деп. Жамгыр жаап атат, газ атылып атат, балдар томолонуп атат. Эсимде эмне калды? Биринчи машинени айдап, Ак үйгө уруп кирип: «Эжеке, апама салам айттыңыз, Нарында үч балам бар, ошол жака кайтпас жолу кетти деп айттыңыз» деп кеткен баланын үнүн унутпайм. Анын артынан дагы эмне эсимде калды? Эсимде, 18 жашка чыкпай, окко атылган баласын чуркап издеп келген 40 жаштагы жигит калды. «Эжеке, мылтык бериңиз, эжеке, уруксат бериңиз, машина табыңыз, мен кирейин, кирейин», — дейт. «Койчу, айланайын, токто, токто». Баласынын өлүгү жатса, кантип «токто» деп айта аласың? Ок алдына кетти, экинчи машинаны айдап ал кирип кетти, ок алдында калды. Анын артынан саат 6да ак сакалын сүйрөп атасы келди. Буну кантип айта алабыз? Ушундай каргашалуу нерселер келбеш үчүн бүгүн биздин ажоолорубузга, эл үчүн, Алмазбек Шаршенович, сиз ажоо болуп каласыз, эң мыкты ажоолордун бири болуп. Эмне себептен? Кыргыздын тарыхында, акыркы тарыхында биринчи болуп айкөлдүк кылып, бийликти тапшырып бергениңиз үчүн каласыз. Себеби деген, эч бир Орто Азиянын тарыхында эч бир падыша өзүнүн бийлигин эрки менен берген эмес, дайыма төңкөрүш болгон, төңкөрүш менен айланган. Бирок ошондо да айкөлдүк кылдыңыз, бердиңиз. Эл айтат: «Минтип берди, тигинтип берди бийликти», — дейт. Бийликти бериш оңой эмес, оңой эмес. Берди, тынччылык менен кыргыз эли бийликти алмаштырдык. Бирок чаңгынчылар бар, от жага тургандар бар. Ошол адамдар тегеренип, ошол эле Бакиевдин тегерегинде турган адамдар жылып жылып ак үйдүн баарын ээледи. Ага, сиздин тегерегиңизде турган адамдар дагы жоопкерчиликтүү, урматтуу Алмаз Шаршенович. Баягы чүйөлөрдөй болуп жылып жылып кирип отуруп, жаныңызга кирди, партияңызга кирди, парламентке чейин кирип киришти. Ошол адамдар азыр эмне кылып атат? Эки дөөнүн башы кошулбасын, эл бирикпесин. Эгерде экөө бириксе, Кыргызстандын байлыгын биз талай албайбыз, Кыргызстандын кеңдерин каза албайбыз, Кыргызстандын сууларын сатып ала албайбыз деп кылып атат. Ошол себептен мен азыркы ажоого кайрылат элем, сизге кайрылам. Эки ортодо мына бириңиз устатсыз, бириңиз шакирти болуп атат. Мен ойлойм, кыргызда өзүбүздүн баягы мусулманда калган нерсе бар: кечиримди, кечирдим, кечтим деген нерсе бар. Бүгүн мен өз атыман айтып аткан жерим жок. Ошо 7-апрелде кайтпай калган балдардын ата энесинин, ошолордун өзүнүн жаркын элесин эстеп айтып атам. Себеби бизге эмне керек? Байлыкпы же бийликпи же Кыргызстан керекпи? Эмне керек, кана, айткылачы? Кыргызстан керекпи бизге? Бөлүнбөс, жарылбас элибиз керек, кыргыз элибиз керек. Ошол себептен биз ошонун чечүү маселелерин издейлик. Жанагы чагымчылардан, от жаккандардан алыс болойлук. Бүгүн биз коркунучтуу алабыз, сырткы саясат коркунучтуу болуп атат. Алмаз Шаршенович, рахмат, убактылуу өкмөттүн башында турганда дагы, кийин дагы чоң иштерди жасадыңыз. Бирок мына кыргыздын өзгөчөлүгү эмнеде? Кыска 15 күндүн ичинде Ала Тоо аянты тазаланды. Майдан Украинада 6 ай жүрдү, өзүңөр билесиңер. Бир жылга, бир айга жетпей каргашалуу окуя атайын, мынакей кагылыш, түштүктөгү кагылышыбыз, бысмылла дешип бата беришип, элибиз бирикти, бөлүнгөн жок, жарылган жок. Анткени 7-апрелдин артында үйүндө кеткен, шейит болуп кеткен арбактар да турат. Арбактарды сыйлайлык, элибизди сактайлык, Манас атамдын желегин көтөрөлүк, Бакай менен Манастай болуп баш кошойлук. Мен бүгүн аны эмне токтото алат? Только эл гана токтото алат. Элдин батасын берелик, элибиз жарылбай, бир эл, бир журт болсун. Ошондо гана 7-апрелдин балдарынын каалаганды урматы кабыл болот. Дагы бир нерсе айткым келет. Бүгүн арабызда эң бир чоң адамдар жок болуп атат. 7-апрелди баштагандар, 7-апрелдин алдында жүргөндөр орден сураган жок, үй сураган жок же бийлик сураган жокпуз. Биз эч нерсе сураган жокпуз. Азыр арабызда, мен бүгүн айтып кетким келет, ошо массалык маалыматтын сөз эркиндигин түптөгөн Бабыржан акебиз жок, тилекке каршы. Ушул жерде мен кимди көргүм келет эртең? Ушул жерде Алмаз Шаршенович, боз үйдү көргүм келет. Могу жерде боз үйдү сиз тигип бердиңиз эле. Аксакалдардын тобун баштап бакыйган Нарбеков аксакал, канча аксакалдар чогулуп алып туруп, ушул жерде бүт саясатчылардын башын кошкон, башын бириктирген, баарыбыз бириккенбиз. Ошондой аксакалдар бүгүн ой пикирин айтыш керек, өз сунуштарын бериш керек. Үчүнчүдөн, айтып кетейин, мына коррупцияга жол бербейбиз дедик элек. Бүгүн эң коркунучтуу нерсе болду, конституциялык төңкөрүш болду мамлекетте. Ал кандайча төңкөрүш болду, ал жөнүндө эч ким айтпайт. Себеби деген, биздин конституциябыз бүгүн эл аралык укуктан төмөн түшүп калды. Биздин прокурорлор бир топ укуктарынан айрылды. Биздин МВД менен сот системасы талкаланды. Бүгүн ал кимге керек? Ошо диверсия башталды, диверсия жана коррупция дегенде алынды. Ошол нерсени кайта ордуна алып келип, мамлекетти коюш үчүн менин сунушум: эң биринчиден, президент өзү баштап, төгөрөк стол дейбизби, диалогду башташы керек. Диалогду башташып, себеби деген, ажоо деген ата элдин, кыргыздын атасы, кыргыздын аталыгын Алмазбек Шаршенович өткөзүп берди. Бирок аталыкты алып кетиш үчүн ата кең пейил болот. Кең пейилди коюп туруп, отуруп, бири бирибизге таазим берип, салам бере турган күн келди. Эгерде аны кылбасак, мамлекеттен айрылып калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан мен биринчиден ынтымакка чакырам, ынтымакка чакырам. Бүгүн 7-апрель, бул кыргыз элинин жетишкендиги. Ошол желекти, жетишкендикти алдырып койбош үчүн, эгемендүүлүгүбүздү алдырып койбош үчүн бир кол, бир журт болойлук. Кыргызстаным барбы бул жерде? Кыргызстан бир болсунбу? Баарыбыз бир болобузбу? Келечектүү Кыргызстан үчүн, жашасын Кыргызстан деп, элибиз бир болсун деп, бүгүн ошо желекти көтөрүп, мен ушу атайын келдим. Алмаз Шаршенович, алдыңызга ийилип, сизге кайра кайрылып атам. Кечирдим, кечтим деген нерсеге келелик. Мен сиз эл үчүн бакайдай болосуз. Эл сиздин эмгегиңизди унутпайт. Себеби деген, ошондой оор абалда, мамлекетти ушинтип кыйналып турган кезде келдиңиз, мамлекетти кайта дүйнөгө тааныттыңыз. Ошол эмгек, элге сиңирген эмгегиңиз элге, журтка кабыл болсун. Артыңыздан келген ажообуз аракет кылып атат, ал да бутуна туруп келе атат. Бирок ошол ажоону буртубузга тургузуп, мамлекетти бекитип кетишибиз ар бирибиздин колубуздан жана биримдигибизде жана бирдигибизде. Мен силердин баарыңерди бирдикке чакырам. Анан кичинекей бир сунушум бар, Алмаз Шаршенович. Ошо депутаттар отурат, депутаттар тобуна мына эки эң, үч активный, төрт активный кыздарга ишенем. Алмаз Шаршенович, биздин кыздар саткан жок сизди, биздин Аязат эч качан сатпайт. Мен сиздерге жүк катары кайрылайын. Ушу остановканы төмөнүрөөк кылып, могу жерге монумент катары калтырып койсо, беш баланын каны төгүлгөн жерге. Анан Ала Тоо аянтына дагы кан, балдардын жыгылып, томолонуп жыгылган жерлерди эл тепсегенде жүрөк ачышат. Ошо бул митингдин атынан сунуш катары кетсин: ошо балдар томолонуп жыгылган жерлерге жана жылдызчаларды коюп койсо же болбосо ошо остановка жылдызчаларды коюп койсо, кандарын тепсебесе деген тилегим бар. Анан үчүнчү нерсе: ошо 7-апрелде томолонуп жыгылган балдардын бир топторунун балдары каралбай калды. Ошол эле 7-апрелде сыйлык берүүдө, каражат бөлүүдө коррупция көбөйүп кетти. Ошого көңүл бөлүп, жалпы ревизия кылыш керек дагы. Ошо ата энеси азыр багылбай калган балдар, ата энелер калып атат, ошолорго көңүл бурса. Анан демократия үчүн чыктык. Мына канча жыл убактыбызды бердик. Демократиянын желеги желбиреш үчүн мына бүгүн эл сиз менен кошулуп келип атат. Ошо желекти түшүрбөй, мамлекетибизди сактап, мамлекетибиздин биримдигин кошо алып кетелик. Бул айкөлдүк Манас атадан калган нерсе жана ошо чоң саясатчылардын гана мүмкүнчүлүгү бар. Мен ишенем, сизди кыргыздын белгилүү саясатчы деп, ошондой элдин биримдигин алып кеткен саясатчынын иши алдыда болсун деп, жакшы тилек менен келип атам. Элибиз бир бололук, бар бололук, бар бай бололук. Кыргызымдын бир тамчы каны төгүлбөсүн, бир тал чачы түшпөсүн.